Бир киши бейишке кирет экен, риваятта келет. Бейиште даражасы көтөрүлүп кетет экен да. Анан ал айтат экен: «Бул даража көтөрүлүп кеткен эмне себептен болду?» десе, «Бул дүйнөдө балаңдын сизге истигфар кылган себебинен болду» экен. Сиз истигфарды өзүңүз үчүн эле кылып койбой, ата энеңизге дагы кылыңыз. Атаңыздын даражасын бийик кылганды каалайсызбы? Сиз бул дүйнөдө Алладан кечирим сураңыз. «Я Алла, Аллахумма гфир ли аби», я Алла, атамдын күнөөсүн кечир. «Аллахумма гфир ли умми», я Алла, энемдин, апамдын күнөөсүн кечир деп айтсаңыз, тияктан даражасы көтөрүлө берет экен. Эгерде акыретке өтүп кеткен болсо, көтөрүлө берет. Бул дүйнөдө тирүү болсо, бул жерде да даражасы көтөрүлө берет. Эки дүйнөдө ата энеңиздин даражасын көтөргүңүз келсе, ата энеңиз үчүн анда Алла.